Мечтердин имамдарына бийликтен талапкери үчүн доош алып бересиңер деген кысым болууда. Бул тууралуу жогорку кеңештин кечээ күнкү отурумунда парламенттик оппозициянын өкүлдөрү айтып чыгышты. Алар жогорку кеңеште шайлоо өнүктүгү боюнча маалымат берип жаткан Боршайкомдун төрайымы жана өкмөт өкүлдөрүнө бул сыяктуу көрүнүштөрдү токтотуу талабын коюшту. Адам ресурс колдонуп аткан элдин баары көрүп турат. Алдыда айтып кетти депутатыбыз дагы. Кудай көрүп турат деп. Кудай көрүп турат. Ким акча берип, ким адам ресурсту колдонуп аткан баардын көрүп турат. Аны эл да көрүп турат бүгүнкү күндө. Ал эмес муфтияттан муфти баш болуп кийлигишип атат. Чүй обасын казыятын коркутуп, ар бири ондон ала адам алып келесиңер деп, ар бир имамдарга чейин мынакей коркутуу иштерин жүргүзүп атыптыр. Болбосо жумуштан кетесиң деп. Ошондой ар бир мугалимге, ар бир директорго ондон паспорт алып келесиңер деп. Бирок Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын өкүлдөрү жогоруда айтылгандарды четке кагышууда. Алардын айтымында муфтият тескерисинче имамдарды саясаттан алыс болуп, үгүт иштерине аралашпоого чакырып жатышыптыр. Муфтият тараптан эми биз жакка эч кандай басым болгон жок биринчиден. Анан ал жерде ошол айтылган экен, ошол казыны сөгүп, анан антиминтип деген жок андай нерселер болгон эмес. Молдолор жака муфтият тараптан жана биз тараптан эч кандай басым болбой эле. Тескерисинче биз ошол имамдарга ошо муфтият тараптан келген указдын негизинде имамдарга да айтып атабыз. Ошол мечиттер, имамдар өзүңөр мечиттер бир саясий бир эмеге аренага айланып кетпесин. Аякта бир саясий бир үгүт насатта жүрүп кетпесин деп катуу эскертүү берилип башынан баштап. Президенттик жана парламенттик шайлоо өткөрүү боюнча конституциялык мыйзамда дин ишмерлеринин үгүт өнөктүгүнө аралашуусуна тыюу салынат. Тактап айтканда бул үчүн алар ири өлчөмдөгү айыппул төлөп же бир жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Ошондой эле беш жылга чейин диний кызматтарга иштей албай калат. Буга чейин Кыргызстандагы Алымдар кеңешинин мүчөсү Чубак Ажы Жалилов Жалал абаддагы жолугушууда бийликтин талапкерине ачык үгүт жүргүзгөн. Бул көпчүлүктүн нааразычылыгын жаратып, натыйжада Боршайком ага жана ал үгүттөгөн талапкерге эмес башка саясатчыга эскертүү берген. Бир кызыктай болду да, себеби мындай болуп атат да, БШК Ташиевке эскертүүнү билдирип койду да. Себеби Чубак Кажы Жалалов негизи Кыргызстандыкын аалымдардын кеңешинин мүчөсү болуп атат да. Ошону караганда бул негизи дин ишмер катары эсептесек болот. А дин ишмер катары эсептегенде ошо конституциялык мыйзам боюнча алар үгүт алып барган укугу жок. Эгер алар адамдар үгүттү алып барса, кылмыш кодекс ылайыктуу айып салынат, же ошо бир жылга чейин эркинен ажырашышат, же өзү кызматтан 3-5 жылга чейин экинчи жыл ушул кызматка отурулбайт да. Бактыгуловдун баамында эгерде бул жерде дин өкүлү мыйзамда каралган жазасын алганда башка дин ишмерлерине сабак болмок. Ушундай эле көрүнүш атка минерлерге дагы карата болууда. Себеби Баткен областынын активи менен жолугушууда ачык үгүт жасаган вице премьер министр жана шайлоо өткөрүү боюнча республикалык штабтын мурдагы жетекчиси Дүйшөнбек Изилалиевке карата өкмөт жана башка прокуратура эч кандай чара көргөн жок. Мындан улам өкмөттүн калган мүчөлөрү ачыктан ачык үгүт иштерин жүргүзүп жатканы бардык жерде айтылып жатат. Бул тасма жай мезгилинде Кыргызстан социал-демократтар партиясынын республикалык штабы жайгашкан форум деп аталган имараттын жанында сентябрь жана Акпресстин журналисттери тарабынан тартылган. Анда аткаминерлердин башкаруучу партиянын штабына чогулуп жатканын көрүүгө болот. Эл өкүлү Жанар Акаевдин айтымында алар азыр деле үгүт маселеси боюнча чогулуп турушат. Бирок журналисттерге белгилүү форумдун имаратында эмес, көздөн далда орун таап алышкан. Форумга барып катташчу мурда. Форумда журналисттер тарткандан кийин мына шаардын борборунан 3 кабаттуу жанагындай хан сарай алып туруп, ошол жерди арендага жалдап, баратасы жабыла турган. Министрлердин көпчүлүгү ошол жерде иштеген маалыматтар бар бизде. СДБКнын талапкерине, президенттикке ачыгын айтканда болгон министрлердин бардыгы, болгон агенттиктердин бардыгы жетекчилери, айыл өкмөттөрдөн баштап аким губернаторлорго чейин бардыгы иштеп атышат. Айрым министрлер өздөрүнүн туулуп өскөн районунда штабтын куратору болуп алган. Штабтын куратору болуп барып, айылына барып, жылкы союп, элди чакырып, ошол эле өкмөттүн мисалы арыгын казып бере калып, трактор алып келип, жолун оңдоп бере калып, бүт өкмөттүн акчасы. Бирок баягы мына биздин талапкерге үчүн ушундай кылып атабыз дегендей кылып өкмөттүн ишин булар мындай өздөрүнүн чөнтөгү менен өкмөттүн чөнтөгүндө айырмалаш кыйын болуп калды азырчы. Андан тышкары Жанар Акаев көпчүлүктү админ ресурска каршы турууга үндөөдө. Эми азыр журналисттерге караганда, депутаттарга караганда элибиз кимдин иштеп атканын жакшы билет. Ошол эле Зилалиевдики ачыкка чыгып кетти, Ногойбаевдики ачыкка чыкты, мына Болсунбек Казаков Таласта иштеп атат дейт.
административдик ресурска каршы элибиздин жападан жалгыз жолу бул 15-октябрь. 15-октябрда бизди монтип коркуткандыгыңар үчүн, зордуктаганыңар үчүн, мазактаганыңар үчүн биз силерге кул эмеспиз, биз силерге мал эмеспиз деп туруп, айткан адамына добуш бербей, теңирден тескери башка адамга добуш берип салыш керек. Мына ошондо мындан ары бир дагы бийлик Кыргызстандын тарыхында административдик ресурсту колдонуудан коркуп калат. Мыйзамга ылайык мамлекеттик кызматкерлердин үгүт өнөктүгүнө аралашуусу кылмыш болуп эсептелинет. Эгер мындай иштерге барганы аныкталса, эң жеңили 80 000 сомго чейин айып төлөп, болбосо 5 жылга чейин эркинен ажыратылып калышы ыктымал. Мирбек Айткеев, Нурбек Капаров, НТС.